Шоопур Илмиянов жакын тууганы Ашырбай Жусупов аркылуу кантип россиялык инвесторлорду сызга олтургузган. Те 2018 эле Кыргызстандын жараны Ашырбай Жусупов менен Россиянын жараны Владимир Кулевацкий экөө Козу Баглан аттуу жоопкерчилиги чектелген коомун чогултуп түшкөн. Анын уставдык капиталы боюнча 51% үлүш Россия Федерациясынын жаранына, 49% үлүш Кыргызстандын жаранына тиешелүү болгон. Россия жараны Россиянын Воронеж шаарындагы Белстар Агро жабык акционердик коомунун өкүлү болгон. Козу Баглан жоопкерчилиги чектелген коомун түзүүнүн максаты Россиядан азык-түлүктөрдү ташуу жана аны Кыргызстанда реализациялоо болгон. Жоопкерчилиги чектелген коомдун негиздөөчүлөрүнүн чечими менен жоопкерчилиги чектелген коомдун директору Ашырбай Жусупов болгон. Ал башкы бухгалтердик кызматка өзүнүн өмүрлүк жарын алган. Башынан эле айтып коелу, бул долбоор Кыргызстандын президентинин иш башкармалыгынын деңгээлинде макулдашылган экен. Демек бул бизнес өнүгүп, мамлекеттин бюджетине түшкөн акчалар көбөйөт деген ишеним болгон. Ошентип алар бир нече жыл чогуу иштешкен убакта Ашырбай Жусупов Кыргызстандын мыйзамдарын жана ишкердик кызматташуу боюнча эл аралык нормаларды таптакыр сактабай тургандыгын көрсөткөн. Кулевацкийдин айтымында кирешелерди жаап жашыруу, ишенип тапшырылган акча каражаттарын жок кылуу, жасалма документтерди жасоо сыяктуу фактылар бар. Жабыркаган тарап мына ушундай конкреттүү фактылар менен бир нече жолу жарандардын укугун коргошу керек болгон мамлекеттик түрдүү органдарга кайрылышкан. Бирок андай кайрылуулар тескери гана эффект берип койгон. Башкача айтканда, Козу Баглан жоопкерчилиги чектелген коомунун өкүлү Белстар Агро жабык акционердик коомунун генералдык директорунун жардамчысы Макаровго карата ойдон чыгарылган фактылар менен коркутуу, үркүтүүлөр болгон. Ал тургай аны камакка алуу аракети дагы жасалган. Ошондон улам ал Кыргызстанга келүүдөн чочуркап калган. Жабырлануучулардын айтымында, Ашырбай Жусуповдун россиялык компаниянын алдында дебитордук карызы 2011 жылы 36 миллион рубльди чапчыган. Андан башка карыздарын, көз боемочулуктарын кошуп эсептегенде жалпысынан 65 миллион рубльди ал россиялык өнөктөштөрүнө бербей келет. Ошондон улам 2011 жылы 1 октябрда аны директорлук кызматтан Козу Баглан жоопкерчилиги чектелген коомунун чогулушунда айдашкан. Бирок ошондон бери карай жоопкерчилиги чектелген коомдун документтерин жана мүлктөрүн өткөрүп берүү боло элек. Бүгүнкү күндө бухгалтердик документтердин чоң бөлүгү жок. Кыязы Жусупов аял экөө кандайдыр бир мыйзамсыз финансылык операцияларын жаап жашыруу максатында ал документтерди өздөрүндө кармап турушат окшойт. Айтор мыйзамсыз иш аракеттери көзгө даана көрүнүп турса дагы, Ашырбай Жусуповго карата Алмазбек Атамбаевдин маалында эч кандай чара көрүлгөн эмес. Тескерисинче ал Кыргыз өкмөтүнүн алдындагы санитардык, ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциянын директорунун орун басарлык кызматына барган. Андан сырткары ал 2017 жылдын 22 июнунда экс-президент Алмазбек Атамбаевдин колунан мамлекеттик жарандык кызматтын 3-класстагы мамлекеттик кеңешчиси деген чин алган. Эмнеге? Эске сала кетсек, экс-президент Алмазбек Атамбаев эки сөзүнүн биринде биз инвесторлор үчүн бейиш түзүп беришибиз керек деп көп айтчу. Бирок ал тескерисинче ошондой инвесторлорду алдоо жолу менен миллиондорго сызга отургузуп келген Ашырбай Жусуповду кызматка да көтөрүп, чин дагы берип жатат. Көрсө мунун сыры эң эле жөнөкөй экен. Ашырбай Жусупов Алмазбек Атамбаевдин шоопуру Икрамжан Илмияновдун жакын тууганы тура. Туугандык мамиле бар жерде коррупцияга каршы күрөш, инвесторлорго бейиш түзүп берүү маселелери көңүл сыртында калып келген турбайбы? Бул боюнча далилдүү көп документтер колубузга тийди. Кызыктуу далилдер келтирилген маалыматтарды эми үзгүлтүксүз улантабыз. Бул сөз башы гана. Жогоруда айтылып жаткан Козу Баглан жоопкерчилиги чектелген коомунун өкүлү Белстар Агро жабык акционердик коомунун генералдык директорунун жардамчысы Макаров бул окуя боюнча атайын кайрылуу жасап, окуянын чоо жайын айтып берген. Добрый день. Меня зовут Макаров Александр Валентинович. Мен Александр Макаров, Россия Федерациясынын жаранымын. Базар-Коргон районунда туулгам. 1992 жылдан бери Россияда жашайм. Мен кыргыз бийлигине, күч түзүмдөрүнө бир маселе менен кайрылгым келип турат. 2011 жылы бизге сунуш түштү. Тактап айтканда 2011 жылы кыргыз тараптан сунуш келип, Козу Баглан аттуу жоопкерчилиги чектелген коому түптөлдү. Бул коомдун 51% акциясы орус тарапка, 49% кыргыз тарапка таандык үлүш болчу. Башкача айтканда бардык чечүүчү олуттуу маселелер орус тараптан каралып, чечилип турган.
Кыргыз тараптан бул ишканага Ашырбай Жусупов дайындалган. Бирок кийин эле кыргыз тарап макулдашылган. Келишимде көрсөтүлгөн эрежелерди аткарбай жаткандыгы ачыктала баштаган. Маселенин чогуу жайын сүйлөшүп, чогуу чечүүнү айтканыбызда алар бизди коркутууга өткөн. Компания «Белстарагро» из Российской Федерации, ответно из города Воронежа.